J on the Арыбаңыздар, урматтуу достор! Менин атым Шакиров Нурдин. Мен НТ компаниясынын жетекчисимин. Быйыл биздин мекемебизге 10 жыл толот. 10 жыл мурун биз биринчи болуп Кыргызстандын рыногуна пенополиуретанды алып келгенбиз. Биз 8 жылдан бери жеңил темир конструкциялардан үй салууда тажрыйбаланып жүрөбүз. Жалпы курулушка мен дайым кызыктар болчу элем. Анын негизинде бир нече өлкөлөрдө өткөн өндүрүш жана курулуш көргөзмөлөргө да катышып келгем. Курулуш компаниялардын алдыңкы заманбап тажрыйбасын үйрөндүм. Вентиляция жана жылытуучу системалар жөнүндө көп кызыктуу жана керектүү маалыматка ээ болдум. Тажрыйбаланып жүргөндөн бери өзүмдүн туугандарым, досторум, тең туштарым менен үйдү кантип туура салуу же кандай көйгөйлүү курулуш маселелерин сапаттуу чечүү жолдору жөнүндө болгон билимим менен бөлүшүп жүрдүм. Ошондуктан ушул себеп менен каналды ачтым. Каналда вентиляциянын мааниси жана өзгөчөлүктөрү, жылуулатуу системалар, анан ошондой эле чачкан пенополиуретандын башка жылуулаткычтардан айырмалуулугу жөнүндө сиздерге маалымат беребиз. Курулушта пайда болгон маселелерди чечүү үчүн туура компанияны тандоого жардам беребиз. ЛСТКдан үйлөрдү куруудагы өзгөчөлүктөр жана жеңилдиктер жөнүндө айтып беребиз. Ушул канал сиздерге курулушта болгон көйгөйлүү учурлардан тышкары болуу же аларды чечкени пайдалуу болот деген үмүттөмүн. Андыктан ушул каналга кошулсаңар, абдан кубанам. Лайктардан коюңуздар, кызыктуу болот. Анда кеттик.